Салам, достор, салам, YouTube көрүүчүлөр! Халатты тартып берчи деп көп суроолор келди. Мына азыр халаттарды көрсөтүп, тартып берейин. Мына Дордой базарында. Сиздин адресиңиз кандай эле? Так, Новый Брючный, 64. Мынакей адреси, Новый Брючный контейнер 64 деген. Разия деп, Разия эжеге келсеңиздер, тандап берет экен. Мынакей, бул халаттарыңыз? Алып келебиз. Прямой алып келесизби? Бул халаттарыңыз канча? Двойка шымы менен оптом 650 сом. Двойка шымы менен оптом 650 сом экен, э? Оптом баалар, э? Оптом баалары. Качествосу өтө жакшы, жакшы фирманын. Азыр кайсылар мода болуп атат азыр? Модалар баардыгы эле ушу новинка товар. Баары эле новинка, э? Көпчүлүгү эле новинка. Биз тез тез жаңы новинка алып келип турабыз. Мына. Клиенттерибиз Казакстан, Россия требует же от нас. Алар бизден новинкалар сурап турушат. Мынакей, достор, мына оптом экен бүт. Бул эжекенин азыр эки контейнерим бар дейт. Келсеңиздер, выбор көп дейт, тандап беребиз дейт. Мынакей. Мыналар это со штанами. Мына модельдердин баардыгы двойка. Двойка, э? Аха, двойка. Мына арзан, кара. 620дан оптом. 620. Мыналар 650ден, 630дан. 650, 630. Арзан. Ана дальше мыналар 550дөн. Олорбу 550? Жакшы экен. Тиги арзандары Микки Маус, туалеттик сеттер дагы арзан. 550ден, 530дан. 550, 530дан дейт. Эмелер мына большой меркада. Олар 60ка чейин, 58, 60ка чейин. Размерлери? 550ден. 60ка чейин 550 сомдон дейт. 52ден 60ка чейин. 550ден. Бир топ эле арзан. Узун экен, э, жакшы. 60ка чейин великандар бар. 680 сомдон 680 великандар. сом. Воротник пуговицасы менен бар, без воротник, замогу менен бар. Булардын 60ка чейин. производствосу кайсыл жак? Великан Ташкент. Ташкент, э? Бүт бар, э? Ташкенттин чоң чоң 1000 динар, көп ушундай фирмалар бар да, Бирлик, Айша деген фирмалар бар. Ошо көрүнүктүү фирмалардын товары. Мидлайф, Феруза деген чоң фирма бар. Феруза фирмаларынан да бар, э? А самопошив жок сизде, э? Бүт. Бул мыналар азыр мындай да, самопошив деген ар ким өзүнчө тиге берет да. Ооба. Үйлөрүндө эмнеде, патент алып алыпчы. А булар фирмасы бар, этикеткалар, биркалар, ошол фирманын аты коюлат, телефон, адрестер жазылат эмелергечи. Мына, например, мына көрдүңбү, полный фирманын аты. Анан мына Динар деген фирма болсо, телефон номер бар жок жазылат да. Булар эми государственный регистрациядан өткөн фирмалар, чоң чоң. Фабричный товарлар экен да сизде, значит, э? Ага, хорошо. Мынакей, достор, ушул келсеңиздер, мына Мына. мен Мына. көрсөтүп коеюн адрести. Мынакей, 64-үнчү дейт. Келип, эгерде Ютубтан көрүп келдик десеңер, жакшы скидка жасап берет. Мен өзүм 25 жылдан бери базардамын. Мынакей, дагы бир ирет көрсөтүп коеюн. Мынакей адреси. Ватсаптан да жазып, сурасаңыздар болот экен. Звонить можно. Всё. Отправляем. Не отправляем. Заказ кылса, бери жибересиздер да, э? Ооба, Москва, Алмата, бизге эми Казакстан. Казакстан. Через Золотая Корона акча которушат, квитанцияны алып эле биз сразу отправляем товар. Аха. Хорошо, мейли сиздер, рахмат. Мына, достор, каналга жазылып туруңуздар, дагы чыгарып турам. Көңүл бурганыңарга рахмат.